17 апрельге карата коронавирус илдетин жуктуруп алган жаңы 23 учур катталды. Алардын көпчүлүгү, тактап айтканда 14 Бишкек шаарында, Ал эми Чүй областында 1, Ысык Көлдө 2, Ош областында 4 болсо, Ош шаарында 2 учур. Муну менен жаңы типтеги вируска кабылгандардын саны 489 жетти. Бир сутка ичинде COVID-19 илдетине кабылгандардын 12 медицина кызматкерлери. Жалпы ушул башынан баштап 489 учурга жетти. Жалабат областында 93, Ош областында 135, Ош шаарында 73, Чүй областында 28, Бишкек шаарында 102, Баткен областында 5, Нарын областында 45 учурга жетти, Ысык Көл областында 8. Бир сутка ичинде ушу коронавирус жуктуруп алган медицина мекемелердин кызматкерлеринин арасында 12 учур катталып турду. Бишкек шаарында 7, Ош областында 4, Ош шаарында 1. Бул медицина мекемелеринин кызматкерлеринин арасында чыгып аткандардын ичинде 30-38 дарыгер жугузуп алгандыгын айтып атабыз. 40-46 ошо орто билимдүү биздин кызматкерлер. Мындан тышкары ошол медицина мекеме уюмдарында иштеп аткан дагы 18 ар түрдүү кызмат кылган 18 биздин адистерибиз бар. Жалпы катталган учурлардын ичинен 266 аял кишилер, 223 эркек. Жаңы учурлардын ичинде 15 аял жана 8 эркек болуп атат. Мына медицина кызматкерлеринен ушу келип жанакындай карап көрүп атабыз. Арасында ушу контакт болгондору бар, бири бири менен контакт болуп аткандары бар. Мындан тышкары жанакындай контакт болгон адамдардын арасында кызмат кылып жүрүшөт. Лабораторияда иштегендерибиз бар. Ну, жалпысынан ушу 38 дарыгерибиз бүгүн дарыланып аткан учур болуп жатат. Учурда жаңы типтеги вирустан дарыланып стационарда жаткандардын 13'ünün абалы оор деп бааланса, 4 киши жандандыруу бөлүмүндө. Ал эми лабораториялык текшерүү жүргүзүү улантылууда. Келип түшкөн үлгүлөрдүн саны 31 миңге чукулдаса, анын дээрлик көпчүлүгү, тактап айтканда 29 миңден ашыгы текшерилген. Күнүгө 1,5-2 миңге чукул үлгү текшерүүдөн өтүп жатыптыр. Коронавируска кабылгандар менен байланышта болгондордун саны 7,5 миңден ашат. Учурда 857 адам обсервацияда. Ошол эле убакта обсерваторлорда кошумча орундар даярбы деген суроо да курч турат. Себеби жакынкы бир жумада илдеттин эң күчөгөн мезгили катталат деп божомолдонууда. Прогноз барды да карап туруп атабыз. Ошо айтылгандай, ошо апрелдин 20-24-торунда да биз эң бийик деңгээлин күтүп атабыз. Ушундай болуп калышы мүмкүн деп. Ошон үчүн буга карата даярдыктар дагы ошо каралган. Обсерваторлорда кошумча жанакындай орундар бар чектелген. Атайын ошого түзүлгөн жанакындай перечень бар. Буга жараша МЧС тарабынан дагы бир топ камдануу иштери бар. Кошумча койкалардын баары ачылып жетиштүү санда даярдалат деп ойлойм. Ошол эле убакта коронавируска кабылган милиция кызматкеринин абалы кандай деген да суроо берилген. Жетекчинин айтымында анын илдети жеңил түрүндө өтүп, вирустун оор белгилери байкалган жок. Эске салсак, саламаттыкты сактоо министрлигинин ыкчам медициналык штабында нөөмөттө турган тартип сакчысы COVID-19 илдетин жугузуп алганы белгилүү болгон. Аны менен байланыштуу болгон 90 киши карантинге алынып, чогуу иштеген 200 милиция кызматкери текшерүүдөн өтүп жатыптыр. Ошондой эле учурда мобилдик топтордо иштеген медицина кызматкерлерине ПЧР анализ, тактап айтканда, алар полимераздык чынжырлуу реакция жасоочу тесттер аркылуу өтпөй жатканы да айтылган. Ыкчам топто иштеген медиктер үй бүлөлөрүнүн саламаттыгынан кооптонуп жатканын билдиришкен. Бул маселе чечилип туруп атат. Бүгүнкү күндө биздин запаста ушу жетиштүү тест системалар бар. Бүгүнкү күндөн баягы шарттуу түрдө, пландуу түрдө бул ишке дагы киришип атабыз. Тийиштүү категориялар өзгөчө мына медицина кызматкерлеринин баары убагында текшерүүгө алынат.
Ошол эле уакта коронавирус илдетине кабылгандар өзүнүн эсебинен дарыланабы деген да суроо берилген. Саламаттыкты сактоо министринин орун басарынын айтымында алардын баары мамлекеттин эсебинен жүргүзүлүүдө. Ошондой эле буга чейин COVID-19 илдетин жуктуруп алган үчүн ар кандай кысымга кабылган дарыгерлерди шыктандыруу үчүн кандайдыр бир психологиялык жардамдар көрсөтүлүп жатабы деген да суроо коюлган. Эске салсак, буга чейин Ош шаарындагы инфекциялык оорукананын кызматкерлери кайрылууда жасашкан. Анда аларды умрадан келгендердин ажитоюна барып коронавирус жугузуп алды деген маалымат нааразы кылган болчу. Себеби алар Бириккен Араб Эмирлигинен келгендерди каттоого алган алгачкы дарыгерлер болушкан. Я бы не сказал, что была явная стигма или же в этом плане. Здесь наши медицинские работники достойно выполняют свои функции. И была, где были случаи, когда необходимость была и психологической помощи, и психологической поддержки, эта работа проведена. На сегодня таких острых запросов касательно вот стигмы или же проявления каких-то дискриминационных элементов пока я не имею. Ошондой эле өткөн суткада коронавирустан айыккан 23 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Сакайгандардын 7 Ош шаарынан болсо, 9 Бишкектен, калганы Жалал Абад областынан. Алардын кайталап алынган анализдери таза чыккан. Муну менен жалпысынан 114 адам жаңы типтеги вирусту жеңип, үйлөрүнө чыгарылды. Акмарал Сабатар, Самат Дөлөтахунов, НТС. Бишкектеги номер 17 үй-бүлөлүк медициналык борборунун 4 дарыгери коронавируска чалдыгып, мекеме толугу менен жабылды. Борбордун жетекчисинин айтымында 4 врач санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун коронавируска чалдыккан 25 кызматкери менен байланышта болушкан. Алар республикалык жугуштуу оорулар клиникасына жаткырылып, эмкананын калган кызматкерлери обсервацияга алынып, борбор жабылды. Башкы дарыгер Гүлнара Ташыбекова билдиргендей, көпкө чейин врачтардан КЧР анализ алынбай, экспресс-тест гана жасалып келген. Талап коюлуп, ызычу болгондон кийин гана анализ алып текшерилгенде, төртөнүн коронавирус чыккан. Эмканада жалпы 30 кызматкер эмгектенет. Азыр COVID-19 табылган 4 врач менен жакын карым-катышта болгондорду аныктоо иштери жүрүп жатыптыр. Ошондой эле башкы дарыгер 17-чи поликлиниканын кызматкерлери жеке коргонуучу каражаттар менен толук камсыз болгон деп ишендирүүдө. Төртөнү кечинде түн ичинде алып кетишти. Үйүнө киришпейт, таң атканча эшикте турат. Бизди даже обсервацияны еще алып не определили. Биз кайда барышыбыз керек? Дагы экөө чыкты азыр мына. Төрттөн дагы экөө слабоположительный болуп чыкты. Төрт врач азыр экөө пневмония менен. И ошол экспрессти жасап отрицательный деп ПЦРди ачпай койбодубу? Ошол ПЦРди ошондой эле ачса биз уже ошондой эле коргоп калышмак. Бир гинеколог температура жетип атат. Дагы бир педиатр температура жетип атат. Алар баары үйүнө киришпей коркушуп эшикте турушат деп атам. Коомчулуктун жана эксперттердин пикирлерин эске алуу менен медицина тармагындагы кемчиликтердин баарын ыкчам жоюу керек. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков вице-премьер-министр Аида Исмаиловадан эпидемиологиялык абал тууралуу маалымат алып жатып билдирди. Өлкө башчысы менен өкмөт мүчөсү коронавирус инфекциясынын мындан ары жайылуусуна жол бербөө, өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалды турукташтыруу жана медицина кызматкерлери менен калктын социалдык аярлык катмарын колдоо боюнча чараларды талкуулашты. Президент социалдык блок боюнча вице-премьер-министр саламаттыкты сактоо маселесине өзгөчө көңүл бурушу керектигин билдирди. Мамлекет башчысынын айтымында адистердин анализине ылайык өлкө инфекцияга чалдыгуунун эң жогорку чегине жакын арада жетет. Андыктан медициналык мекемелерде өпкөнү жасалма дем алдыруучу аппараттар, вируска каршы дары-дармектер, тест системалар, жеке коргоочу жана башка зарыл каражаттар менен толук камсыздоо шарт. Сооронбай Жээнбеков өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалдын өнүгүшүнүн ар кыл сценарийлерин иштеп чыгуу керектигин дагы айтты. Ошондой эле калкка вируска байланыштуу учурдагы кырдаал, гуманитардык жардамдын жана жарандар менен уюмдардан атайын эсепке түшүп жаткан каражаттар жана алардын бөлүштүрүлүшү боюнча толук жана ачык маалымат берүүнү талап кылды. Вице-премьер-министр Аида Исмаилованын айтымында жакын арада Кыргызстанга Кытай менен Польшадан медициналык адистердин келүүсү күтүлүүдө. Ошондой эле ал тиешелүү органдар менен биргеликте дары-дармектердин баасын жөнгө салуу, айрым фармацевтикалык компаниялар тарабынан баалардын көтөрүлүшүнүн себебин аныктоо боюнча иштер жүрүп жаткандыгын маалымдады. Вице-премьер-министр дарыгерлерге кошумча төлөмдөр үчүн апрель айында 132 миллион сом бөлүп берүү пландалганын кошумчалады.
Түркиядан келе албай жаткан 200-дөн ашуун Кыргызстандык бүгүн Стамбул Бишкек авиа каттам менен мекенине кайтышты. Кече бул жарандарды Кыргызстанга кайтаруу боюнча эки өлкөнүн тышкы иштер министрлери телефон аркылуу сүйлөшкөн. Бүгүн түштөн кийин Бишкекке келген 212 жүргүнчү дароо ак кемеме мейманканасына обсервацияга жайгаштырылды. Өкмөттүн маалыматына караганда ушул кезде чет мамлекеттерде 4000-ден ашык жаран Кыргызстанга келе албай жатат. Аларды жеткирүү боюнча иштер жүрүүдө. Алсак учурда тышкы иштер министрлиги Бириккен Араб Эмираттарынан дагы кыргызстандыктарды чыгарып кетүү боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатыптыр. Болжолдуу түрдө 26-апрель күнү Дубай Бишкек авиа каттамы ишке ашат деп күтүлүүдө. Ошондой эле 3-чү жана 5-чү майда дагы Бириккен Араб Эмираттарынан кошумча авиа каттамдар болушу мүмкүн. Учурда Россиянын Новосибирскинен дагы 200-дөй кыргызстандык мекенине жете албай, улам-улам кайрылуу жасап нааразычылыктарын билдиришүүдө. Азыркы тапта Кыргызстандын 4 шаар жана 4 районунун калкы өзгөчө абал режиминде жашап жатат. Ал эми өлкөнүн бардык аймактарына өзгөчө кырдаал тартиби киргизилгенине жакында 1 ай болот. Бирок буга маани бербей жүргөндөр дагы деле болсо арбын. Айрыкча өзгөчө абал режими киргизилген аймактарда бир күн болбосо, экинчи күнү карантиндин тартибин бузгандар катталууда. Алсак 16-апрель кечки саат 9:00 бүгүн эртең мененки 6:00 чейин Кыргызстандын өзгөчө абал режими киргизилген шаарларда жана райондордо жалпысынан 74 адам коменданттык сааттын эрежесине баш ийбеген үчүн кармалып, баш аягы 10 машина айып аянчасына токтотулган. Түндө кайрадан эле Бишкекте тартип бузуулар көп болду. Ордо калада жашаган 59 жаран милиция бөлүмдөрүнө жеткирилди. Ар күн сайын дарыгерлер өмүрүн төбөккө салып иштеп жатышат. Ар бирин үй бүлөсү бар. Менин да силерге окшоп үй бүлөм, балдарым бар. Ошого карабай, күн дебей, түн дебей, ошол коркунучтан биздин шаарды сактап келебиз. Сиздер дайым балдарыңар жана туугандарың менен үйдөсүңөр. Алдыда эмне болорун, шаарыбыздын жашоо турмуш тиричилигин жана бардык тармактарын кандай жол менен өнүгүшүн азыр так айта албайбыз. Акыркы убакта шаар тургундары биздин жасап жаткан жумуштар боюнча маалымат менен жакындан таанышып, ортобузда жакындык пайда болууда. Анткени азыркы заманбап кылымда бардык адамдар, ал эмес балдар да смартфон, интернет колдонот. Менде да социалдык тармакта өздүк профилим бар. Ошол аркылуу жасалып жаткан иш-чаралар тууралуу элге кабарлап жатам. Чынын айтсам, мурда социалдык тармакта катталган жок элем. Азыр ушундай абалда элге жакын болуп, алардын көйгөйүн угуп билип, алар менен жакын болуун туура көрдүм. Аягында айтарым, мен чарчабастан кайталагым келет. Колдон келишинче үйдө отургула, өзгөчө абалдын талаптарын аткарып, тартипти темирдей бекем сактагыла. Ошондой гана биз баарыбыз бергиликте бул орунду оорудан аралып жакшы жашоого багыт алабыз. Ал эми өткөн сутка ичинде Ош шаарында коменданттык сааттын эрежесин 2 адам бузса, ушундай эле көрсөткүч Кара Суу районунда катталган. Кармалган 4 жарандын 3 мас абалында болгон. Белгилүү болгондой, Ош шаарынын жана Ноокат Кара Суу райондорунун коменданты Малик Нурдинов 13-апрелде чыгарган буйругу менен аталган аймактарда спирт ичимдиктерин сатууга убактылуу тыюу салган эле. Бирок бул кээ бир мыйзамдарга шайкеш келбегендиги үчүн кече кайра жокко чыгарылганы маалым болду. Мындай чечим кабыл алууга айрым ишке кайрылуулары негиз болуптур. Буйрук чыгып кайра буйрукту бүгүнкү күндө мындай корректировать этебиз. Анткени жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, депутаттар буларга анан налоговыйдан дагы мындай кеңеше турган, добуш менен чечиле турган бул мындай программа экен. Ошондуктан биз бул буйрукту дагы бир сыйра мындай жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен налоговыйдын жетекчилери менен бир мындай такташып алып туруп, анан кийин бир сыйра карап чыксак деп айттым. Анан ошол эле учурда ошол дүкөндөрдө спирт ичимдигин ичип аткандарга дагы айттым, көп айтып атам, күнүгө айтып атам. Бул бак бизнес жана коммерческий уклон кылганыңар менен ошол жерде элдин саламатчылыгын дагы ойлоп коюңуздар. 14 күндө эчтеке болбойсуңар, айрым жерлерде ушул туура түшүндүрүп келген кишилерге туура түшүндүрүп, бала бакыраң менен бол, үй бүлөң менен ынтымакта бол деп, мындай үй бүлөлүк зордук зомбулукту дагы алдын алып коймоксуңар да, ошентип суранып кетмегилем.
Акыркы маалыматтар боюнча Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандардын саны боюнча Ош областы алдыда келе жатат. Аталган аймактагы эпидемиологиялык кырдаал медициналык кызматкерлердин шайын кетирүүдө. Ошондой эле COVID-19 вирусун жуктуруп алган дарыгерлер күн санап өсүп жатканына байланыштуу аларга кол сунгандар да табылууда. Бүгүн Ош шаарынын жана Ноокат Карасуу райондорунун коменданты Малик Нурдинов өткөргөн маалымат жыйынын жүрүшүндө эмгек сиңирген врач, 44 жылдык тажрыйбасы бар 68 жашта педиатр Өмүрбек Шайназаров байланышка чыгып, Ош шаарындагы ооруканада иштеп жүрүп, дартка чалдыккан ак халатчандардын оорусунун себебин аныктоого көмөктөшүү ниетин билдирди. Ошондой эле ал жаңы типтеги вирусту жугузуп алса да, төлөнө турган компенсацияны каза болгон адамдын үй бүлөсүнө бере турганын кошумчалады. Сиздин сунушуңузду албетте биз ошол саламат сактоо министрлигинин берди жетекчилери жүрөт, сунушуңузду беребиз. Ал эми бул сунуш ар бир адамдын эле колунан келе бербейт. Оорусам деле мен макулмун, бирок ушул тажрыйбамы жаш доктурларга жеткизип коеюн деген сөз, компенсация да албайм деген бул ушул өз элин сүйгөндүгү. Алыкул Осмоновдун мен ооруйун, сен ооруба ата журт деген ушундай кишилерге арнап жазылса керек. Дагы бир эсиме келип атат. 2011 жылы Япониянын Фукусима деген шаарында чоң ядерный агрегат жарылган. Ошондо ошол жарандар, Япониянын жарандары өз ыктыяры менен 300-дөй жараны өзүнүн жарынын тоокелдиге салып, элинен мындай ыраазычылыгын алып туруп, ошол кийинки агрегаттар жарылбаш үчүн тоокел мен элим үчүн деп барганда биз аябай мындай патриоттор экен деп көргөнбүз да ошондо. Ушундай аксакалдар, ушундай адамдар бар, бизде ушул баалуулуктар сакталып келатат. Сизге чоң рахмат. Ыраазычылыгымды билгизем. Дээрлик бир айдай убакыттан бери өзгөчө абал режиминде жашап аткан Жалал Абад шаары жана Сузак районунда карантиндин тартибине баш ийбей жүргөндөр тыйыла элек. Өткөн суткада ушул эле аймакта жалпысынан 29 кылмыш иши катталып, 78 киши ички иштер бөлүмдөрүнө жеткирилип, баарына мыйзам чегинде чара көрүлгөн. Алардын арасында мас абалында жүргөн айдоочулар да болгон. Өзгөчө абал учурунда спирттик ичимдик колдонуу бул дагы өзгөчө оор жагдай болуп эсептелет. Жалпысынан күндөмдүк кызматта жол коопсуздук кызматтары автоунаалар текшерүү, жол эрежеси сактоодо айдоочулардын спирттик ичимдик ичтиби, ичпедиби, колдондубу, колдонбодубу, кандай документтер жанында бар жана жол эрежеси сактадыбы, бул боюнча кылдаттык мамиле кылып көзөмөлгө алып жүрөт. Биздин Жалал Абад шаары Сузак району боюнча да жагдай ошондой. Күндөмдүк кызмат учурунда биздин айдоочуларды жол көзөмөл кызматтары көзөмөлгө алып жатат. Мисал айтсам, кечээ күнү жалпысынан 78 автоунаалар айыптөлөөчү автобекеттерге жеткирилди. Анын ичинен 2 айдоочу спирттик ичимдик колдонуп, бүгүнкү күнү тиешелүү мыйзам негизинде тартипке тартылып, кошумча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп атат. Азыркы тапта Жалал Абад шаарында жана Сузак районунда жашап, азык түлүк жагынан жардамга муктаж болуп жаткан адамдар үчүн 12-27 чекит, түндүк чекит KG сайты иштей баштаган. Ал жакта ар бир үй бүлө мүчөсү тууралуу толук маалыма жазылган соң, электрондук түрдө арыз жөнөтсө болот. Мунун баары райондук администрацияда каралган соң, гуманитардык жардам таратыла баштайт, дейт Сузак районунун акими Эрмекбай Омошов. Мындан тышкары аталган аймакта жашаган көпчүлүк ардагерлер пенсиясын ала албай жатканы боюнча көп түгөн нараазычылыктар болууда. Биздин Сузак районундагы улгайган инсандарыбызды, аталарыбызды, энелерибизден бир алдын ала кечирим сурайын деп турам. Себеби өзүңүздөр билесиздер, бул убакка чейин өзгөчө абал болгонго чейин пенсия алуучулардын бардыгынын көпчүлүк проценти, 70% биздин банктар аркылуу алуучу, бирок ушул шартка байланыштуу пенсионерлерибиз үйдөн чыкпасын, аларга эч ким менен контакт болбосун деген максатта биз пенсиядан бардыгын через почта кызматтары аркылуу берүүнү пландаштырганбыз. Бүгүнкү күндө пенсиянын 30% элдер алып бүттү, калган 70%ине күн сайын берилет. Бирок сиздер кечигип аткандыгы боюнча бир топ бүшайман болуп атасыздар. Мен сиздерден аким катары кечирим сурап, бирок ошол эле учурда мунун баардык иштердин баардыгы сиздердин ден соолугуңуздарга кам көрүү максатында болгон. Ошондуктан сабырдуулук менен күтүп отуруп турсаңыздар, биз акыркы
пенсия алуучуга 23 күнү беребиз деген план менен кетип атабыз. Бул боюнча иштер жүрүп жатат. Коронавирус катталган Нарын шаарында жана Атбаш районунда да коменданттык сааттын тартибин бузгандар бар. Түндө баш аягы 6 жаран кармалган. Деги эле акыркы убакыттарда өзгөчө абал режими киргизилген аймактарда ичимдик ичип мыйзам бузгандар көбөйүп жатканы байкалууда. Ушундай эле көрүнүш Нарын шаарында жана Атбаш районунда да катталган. Бир адам мас абалында автобус айдап жүргөн жеринен кармалды. Ал жаранга бузуулар боюнча протокол түзүлүп 17500 сом айыппул салынып, автоунаасы атайын айыппул стоянкасына токтотулду. Жана ошондой эле мас абалында жүргөн 4 жаранга айыппулдар салынып кой берилди. Атбаш району боюнча алсак, ошол жерде да 6 жаран кармалды. Бул жерден 6 жаран экөө автоунаа айдап жүргөн жарандар, калгандары ошол баягы чектөө киргизген жерде мыйзам бузуучулуктар менен кармалды. Ошондой эле Нарын областынын айрым жерлеринде жергиликтүү калкка бериле турган ун туура эмес таратылып жатканы боюнча арызданулар көп түшүп жатыптыр. Мындай фактылар бир гана Жумгалда эмес, Нарын шаарында, Атбаш районунда да болуп жаткан айтылууда. Бул боюнча көчөтөн баштап биздин ошол горячилинияга көп телефондор чалуулар болду. Буларды азыр тактап атабыз. Мындай эле бул Кызылкырда эмес, Жумгалда эмес, Атбаш районунда да болот, Нарын шаарында болот. Ошол фактылар боюнча фин полицияга жана башка жергиликтүү акимияттарга тапшырмалар берилди. Ошол кээ бир бөлүнгөн ундар действительно туура эмес кетип калган. Ошол эле Атбаш районунда туура эмес кетип калган. Ошолорду кайра кайрып түшүндүрүштө жүрүп атат. Нарын шаарынын жана Атбаш районунун коменданты Уланбек Алиев берген маалымат боюнча, Пакистандан дааватка барып келип, бул жактан башкаларга коронавирус жугузган жаран боюнча тергөө иштери жүрүп жатканы менен сурак башталар эле экен. Ал адам азыр үй бүлөсү менен биргеликте ооруканадан сакайып чыккандан кийин учурда үй карантининде жатыптыр. Деги эле аймак боюнча коронавирустан айыккандардын саны 4 жетти. Бүгүн дагы 2 бейтап ооруканадан чыгарылганы белгилүү болду. Нурзада Сыдыкбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС. Кыргызстан менен Кытай чек арасындагы Иркештам өткөрмө пункту атайын алгоритм аркылуу иштетилет. Бул боюнча бажы кызматы түшүндүрмөсүн жарыялады. Алгоритм Кытай тараптын талаптарын эске алуу менен мамлекеттик органдар тарабынан иштелип чыккан. Ага ылайык, эки өлкөнүн өткөрмө пункттарынын ортосунда Кыргызстан тараптан нейтралдуу зонага чиркемеси жок. Ал эми Кытай жактан чиркемеси менен транспорт каражаттары өткөрүлөт. Ал аймакка чыкканга чейин айдоочулардын дене табы текшерилип, алардын буга чейинки жүргөн жерлери боюнча сурамжылоо болуп, экспресс тест алынат. Кытай тараптан келген чиркемелерди Кыргызстан тараптагы унаага кошуу учурунда айдоочуларга транспорт каражаттарынын кабинасынан чыгууга болбойт. Товарларды жүктөөнүн бардык этаптарында унааларга тышкы жана ички дезинфекция жүргүзүлөт. Эки өлкөнүн айдоочуларынын ортосунда түз байланыш болбойт. Белгилей кетсек, Кыргызстан менен Кытай чек арасындагы Иркештам пункту аркылуу жүк ташуу иштери жанданууда. Кыргызстандан медициналык беткаптарды жана респираторлорду экспорттоого уруксат берилди. Буга байланыштуу өкмөттүн токтому чыкты. Коронавирус пандемиясына байланыштуу 3 февралда дары-дармек жана медициналык каражаттарды сыртка ташууга тыюу салынган. Эми ЕАЭПке мүчө өлкөлөрүнө экспорттоого мүмкүнчүлүк берилди. Бул тууралуу 14 апрелде өткөн Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин жыйынында президенттер макулдашкан. Аны аткаруу жана ата мекендик ишкерлерди колдоо максатында беткаптарды жана медициналык эмес багыттагы респираторлорду ЕАЭПке мүчө мамлекеттерге чыгарууга уруксат берилди. Улуу атамекендик согуштун ардагерлерине убадаланган 75 000 сомдук жардам өз убагында берилет. Бул тууралуу социалдык өнүгүү жана эмгек министри Улукбек Кочкоров билдирди. Анын айтымында азыр бюджеттен акча бөлүнүп райондорго жөнөтүлүүдө. Кийинки жумадан тарта ардагерлер колуна ала баштайт. Белгилей кетсек, президент Сооронбай Жээнбеков улуу жеңиштин 75 жылдыгына карата согуш ардагерлерине бир жолу төлөнүүчү 75 000 сомдук материалдык жардам боюнча буйрукка кол койгон. Бул акчаны өлкөдөгү 251 ардагер алат.